Урматтуу Кара Кулжа районунун тургундары, волейбол сүйүүчүлөр, салтка айланган чоң турнир. Баарыңыздарды 9-май Кара Кулжа районунун айыл өкмөттөр арасында улуу Жеңиш майрамына карата өтө турган Сатыбалды ата волейбол турнирине чакырабыз. Турнир Ош облусунун ардактуу атуулу, Кара Кулжа районунун ардактуу атуулу, меценат, чыгаан инсан Сатыбалдиев Курстанбек Камбаралиевич тарабынан өткөрүлөт. 8-май кыз келиндер арасында, 9-май эркектер арасында, 10-май айыл ичиндеги муундар арасында мелдештер орун алат. Турнирдин алкагында футбол, ордо, шахмат боюнча да жарыштар өтөт. Ошондой эле атактуу волейболчулардын катышуусунда супер оюн уюштурулат. Ар бир айыл өкмөттөн бирден гана команда катышууга укуктуу. Дареги: Кара Кулжа району, Чалма айылы. Эскертүү: айыл өкмөттөр эски административдик аймак боюнча бөлүнөт. Байланыш үчүн телефондор: 0995 104 210, 0999 999 838.